Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 5-сентябрь 2024-жыл, Бишкек шаары, Дордой жактагы банктарды көргөзүп берели. Рубль, доллар, евро кандай болуп жатат, чогуу көрмөкчүбүз. Оң тарапта «Подписаться» кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталып көрүңүздөр. Рубль кечээ өсүп, кайра бат эле түшүп кетти, достор. Айла жок, көргөзүп беребиз. Капитал банк. Капитал банкта, туугандар, доллар 84 сом 15 тыйын, рубль 92,5 тыйын, сатуу 95 тыйын. Туугандар, Банк Азии. Бул жерде доллар 84 сом 10 тыйын, евро 92 сом 30 тыйын, рубль 92,5 тыйын. Мынакей, Оптима банкта доллар 84 сом 10 тыйын, евро 92 сом 80 тыйын, рубль 92,5 тыйын, сатуу 96,5 тыйын. Туугандар, Финка банк. Финка банкта доллар 84 сом 10 тыйын, евро 92 сом 30 тыйын, рубль 92,5 тыйын. Байт Түшүм банкта доллар 84 сом 20 тыйын, евро 92 сом 60 тыйын, рубль 93 тыйын, сатуу 96 тыйын. Байт Түшүм банк. Достор, бул обменкада доллар 84 сом 30 тыйын, евро 92 сом, рубль 93 тыйын. Азыр Бакай банк менен жыйынтыктайбыз, туугандар. Бакай банкта доллар 84 сом 20 тыйын, евро 92 сом 90 тыйын, рубль 92 тыйын, сатуу 97 тыйын.